Аллаяхалуу гар бургаттан сылтан бүгүн осколага үөрөх токтото биги корреспондент етиндеринен тыл сүкүндөгү 10 метр түргенни күрөр. Күнү жылы кетечилер билгелилеринен бүгүн Сукостото хутугулуу лиңне районунарга күстөк силлелер сүкүндөгү 14 метр түргенни актыллах болу. Арктика кытылыгар өссөтүмнү тыла сүрбө метрге тие түрген болар. Түүнүн таржа салгын температурата 4-4 градуска тие түйөгө. Бүгүн Аллаяха уугар күстөк тыллах тиби түйөн сурактырдарга тыл күйө 10 метрге жери тийди. Бурганнан сибестен чукурдак бөлөгөр бар 2 скологото бүгүн үрөнмөтө. Бүгүнгү авиарейси халлан күнөрдери састыгы күнгө көһөн берди. Нелелени хачыр объекттер, кочолнайдар, дизельный электростанция, улар ийди суук өлүйөр олор.